Төртүнчүдөн, биз айтып кеткендей эле, эгерде a белгисиз артиклибиз one деген, бир деген сөздөн келип чыгып атса, анда биз саналбаган нерселерге колдоно албайт экенбиз. Мисалы, суу. Сууну санаса болбойт да, туура. Сөзсүз аны литр менен же дагы бир кандайдыр бир бирдик менен санаса болот, бирок бул литрге тиешелүү болуп калат. Ал эми биз суу жөнүндө айтып атканда артикльди колдонбойт экенбиз. Демек, бул учурда кандай болот экен? Артикльдин ордуна some деген сөздү колдонот экенбиз. Бир нече дегенди түшүндүрөт, котормосу бир нече. Демек, эгерде бизге суу керек делсе, I need some water. Демек, бул жерден бешинчи эрежебиз бул. Демек, саналбаган нерселерге биз a эмес, some деген жардамчы сөздү колдонот экенбиз. Котормосу болсо бир нече дегенди түшүндүрөт.